Мына экинчи лицейде шайлоого катыштык. Буюрса, Каракол шаары боюнча шайлоо жакшы, область боюнча жакшы өтүп атат. Эми буюрса, кечке чейин, күндүн аягына чейин шайлоо жакшынакай, тынч өтөт деген ниеттебиз. Буга чейинки шайлоодон айырмасы, мында ызы чуу жок, эч кандай ажиотаж жок, жакшы, орду ордуна жүрүп атат шайлоо. Мына бүгүн биздин Каракол шаарында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин кезектүү шайлоосу жүрүп жатат. Мына биздин Каракол шаары боюнча 28 шайлоо участкалары бар, анын баары даяр. Баардык участкаларыбызда эртең мененки саат 8де ачылып, жумуштарын башташкан. Азыркы саат 10го биздин Каракол шаары боюнча 1135 шайлоочу келип шайлады. Шайлоочулардын келиши, катышы дагы мындай жакшы болуп турат. Мен ойлойм, азыр эми мындан ары дагы шайлоочулардын саны көбөйөт. Бизде шайлоо боюнча эч кандай бир жана үзгүлтүксүз болгон жок. Шайлоочуларыбызга баарына шарттар түзүлгөн.